Түз эфирде Алатоола АФ программасын көрүп жатасыз. Студияда Амантур Төрөбаев, саламатсызбы. Административдик аймактык реформанын алкагында өлкөнүн шаарларын жана айыл аймактарын ирилештирүү процесси жүрүдө. Ал эми жумушчу топтун негизги милдети административдик аймактык реформанын ишке ашырууга көмөк көрсөтүү, иш-чараларды ишке ашырууда пайда болгон ар кандай кырдаалдарды оперативдүү жана укуктук чечүүнү уюштуруу. Ошондой эле консультациялык, усулдук жана укуктук жардам көрсөтүү жана жеринде түшүндүрүү иштерин жүргүзүү болуп саналат. Ардактуу көрүүчү, административдик аймактык реформанын алкагында жүрүп жаткан Чаткал району тууралуу кеп кылабыз. Бул үчүн беребизге Жалал Абад облусунун Чаткал районунун акими Алтынбек Сеңирбаев, Терек Сай айыл аймагынын башчысы Бакытбек Исабеков жана жеке ишкердин өкүлү Жумагүл Эгембердиева чакырганбыз. Саламатсыздарбы, угутмандуу күнүңүздөр менен студиябызга кош келиңиздер. Мынакей өлкөдө негизи эле 2 жылдын тегерегинде ушул аймактык реформа жигердүү жүрүп жатат десек жаңылбайбыз. Алардын бири эң биринчи Ысык Көл облусунда башталса, кийин Нарын облусу жана башка облустарга тарады десек болот. Ошонун алкагында мынакей Чаткал районунун тууралуу дагы кылсак, негизи эле административдик аймактык реформа алкагында кандай иштер жүрүп жатат? Алтынбек Жаралбаевич, өзүңүз баштап берсеңиз. Саламатсыздарбы. Рахмат. Азыр эми биринчи Чаткал району боюнча мен кыскача маалымат айтып берсем, Чаткал району ушул Жалал Абад областынан алыскы кыргыз, ушул республикадагы эң алыскы барууга шарты катаал бийик тоолуу аймактардын катарына кирет. Атайын статус менен белгиленген. Азыр ушул акыркы өткөн жылкы статистикалык маалыматта калктын саны боюнча 30260 калк деп белгиленди. Эми калктын саны баягы орто жолдон ушу миграция көбөйүп кеткен. Азыр эми Чаткал районунда жумуш орундары көп ачылып, өзүңөргө белгилүү болгондой тоо кен компаниялары азыр иш баштады. Андан сырткары жеке ишкерлер дагы мына президентибиздин атайын жарлыктар чыгып атат ишкерлерди колдоо боюнча. Ошон үчүн алыскы райондорго дагы ишкерлер тартылып, баягы көңүл басым ошол жака жасалып атат десек болот. Бөлүнүп атат да. Анан эми азыр Чаткал районунун ошол алыскы деп айтканыбыздын бирден бир себеби жол алыстыгы мына Борборустан 735 километр. Кышык катаал десек болот. Кышык катаал алыскы район болуп саналат. Анан ар бир райондун, ар бир өлкөнүн бир климаттык шартына жараша өнүгүүсү болот да. Биз дагы ошол Чаткал району өзүнүн климаттык шартына жараша, анан мына 2021 жылы өлкө башчысы келгенде атайын тапшырма болгон, ушу ар бир райондордун өнүктүрүү пландарын иштеп чыгуу боюнча мына жыйылыга ушул боюнча талап бар, суроолор бар. Анан биз дагы ошол Чаткал району райондун 5 жылдык өнүгүү программасын иштеп чыкканбыз. Бул дагы ушул Чаткал районунун географиялык абалы, климаттык шарты, калктын кайсыл багытка жөндөмдүгү ошого жараша басым жасалып келатат. Эң жакшы дейбиз. Соңку жылдары ошонун алкагында баягы өлкөдө 100 долбоор дагы ишке ашып атат десек жаңылбайбыз. Бакытбек Ниязбекович, ошондой эле Терек Сай айыл аймагы тууралуу дагы айта кетсеңиз, учурда мынакей ирилештирүү болуп атат. Баягы айыл аймактарды бириктирип, баягы кичинекей айылдардан чоң айылга баягы өзгөртүү системасы десек болот. Саламатсыздарбы. Ушул биздин Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевичтин жарлыгына ылайык ирилештирүү жүрдү. Эми бул ирилештирүү жүргөн мезгилде же болбосо бул мамлекеттик саясат аябай туура болду деген көз караштамын. Айыл аймактардын бири өнүксө, бири өнүкпөй калып калыпатты. Мисалы үчүн азыр Терек Сай айыл аймагы боюнча айта турган болсок, Терек Сай айыл аймагы көп жылдардан бери бул азыр администрация башчысы айткандай кен казуу менен алектенет. Шакафтар, Сумсар, же болбосо мурунку Сумсар айыл өкмөтүнүн бюджети аз, дотациядагы айыл өкмөт болчу. Ал ирилешкенден кийин 7 айылды түзөбүз. Анан ирилешкенден кийин бир топ маселелерди чечүүнүн аракетинин үстүндөбүз. Баягы бюрократиялык нерселердин баары жоюлат бир жерде десек болот, э? Ооба. Азыр эми мына тиги дотацияда отурган айыл өкмөт бала бакчалардан акча ачуу, бала бакчаларды коммуналдык, материалдык жактан камсыз кылуу, ошонун эле ичинде биздин мектептерибиз, мектептерди дагы камсыздаш керек, окуучуларды ташуу маселеси бар. Бүгүнкү күндө социалдык маселелерге бир аз токтолуп өтөлүк. Азыр Сумсар айылында 100 орундуу бала бакча бар болчу.
ошол 100 орундуу бала бакча бүгүн капиталдык ремонтун өтүп атат. Андан тышкары администрация башчысынын биринчи койгон талаптарынын бири Сумсар айылындагы бала бакча тартыштыгын жоюу болгон. Бүгүнкү күндө 21 миллион сом менен 75 орундуу бала бакча даярдап атабыз. Ошону менен 175 орундуу эки бала бакча иш алып барат. Андан кийин мектептерибизде болсо Сумсардын Сумсар жалпы орто билим берүүчү мектебинде дагы бир өнүктүрүү фондунан атайын долбоордун негизинде алып берилген спринтер автоунаасы бар. Бул кечкери окуучуларды ташыйт саат сааты менен. Шаковтар айылында дагы окуучулар алыстан келет, аларды дагы ташыйт. Ташуу эртең менен 7:30 башталат. Кечинде эң акыркы саат 5:30 бүтсө, 7:00 чейин окуучуларды толук үйүнө кайра жеткизебиз. Эми Терексай боюнча айта турган болсок, биздин Терексайда дагы окуучуларды ташуу жүрөт. Автобус менен, анан спринтер автоунаасы менен, муну толугу менен Эти Бакыр Терексай ЖЧКсы каржылайт өздөрү. Андан кийин биздин Терексай айыл аймагы ушул 90%дан ашык каржылоо же болбосо салыктар Эти Бакыр ЖЧКсынан түшөт. Биздин бюджеттин 90%ын Эти Бакыр ЖЧКсы толуктайт. Андан кийин бала бакча боюнча Терексайда бизде Кызыл Токойдо бардык маселелер чечилген. Мектептерди өз убагында каржылап турабыз, бала бакчаларды өз убагында каржылап турабыз. Негизинен мындай социалдык маселелерде бизде мындай орчундуу маселелер жок. Бардыгы четинен чечилип атат десек дагы жаңылбайбыз, э? Эми бул ирилештирүүнүн негизги өзөгүн жана айтып өттүм. Дотацияда турган айыл өкмөт же болбосо ошол жака басым жасашыбыз керек бүгүн. Мурда дотацияда турбаган Терексай айыл өкмөтүндө бардык шарттар түзүлгөн. Дагы жазыла турган жумуштар бар, жок эмес. Сумсар жоюлган Сумсар айыл өкмөтүнө көбүрөөк көңүл бурушубуз зарыл. Ушундай социалдык маселелерди биринчилерден болуп чечип беришибиз керек. Туура айттыңыз. Жумагүл Шариповна, негизи эле мынакей жеке ишкердик жака токтоло турган болсок, ушул айыл аймактарды өнүктүрүүнүн болуу, бул ошол айылдарга инвестиция тартуу, жеке ишканаларды ачуу, ошондой эле мамлекетке көмөктөшүү десек болот. Ушул сиздер тараптан кандай иштер жүргүзүлүп атат бул жаатта? Азыр туура айтып атасыз, анан бул жерде азыр белгиленип кетти. Ошол аймактык реформаны оң жагына кандай жакшы иштер болду. Мен ушу Терексай айыл өкмөтү боюнча айтып кетсем, азыр Сумсар айыл өкмөтү өзүңүз уктуңуз бул дотационный айыл өкмөт болчу, жумушсуздук абдан курч турган болчу, э? Анан миграция, өзгөчө аялдардын миграциясы, анан анализдеп көрүп, мына биздин ички ишкерибиз Кочкоров Асель эмне үчүн бул кыз ошол жакка кызыкты десем, биринчиден ошол реформа башталганда анализдеп көрдүк да, ушул жерде бир топ маселе бар экен. Ошо Сумсар айыл өкмөтү биринчиден дотацияда болчу, анан ошол жерге ушул фабрика ачуу, бул биринчи маселе. Себеп экинчи маселе өзү ошол жактан болгондо бир патриоттук сезимдер. Фабрика кайсыл тармакта? Тигүү жагыбы? Да, тигүү фабрика. Анан өзүңүз билесиз, бүгүн Кыргызстандын негизи 90% аялдар ушу тигүү фабрикаларда иштейт негизи болуп аткан. Анткени негизи эле өлкөдө жеңил өнөр жайына басым жасап аткан мезгили десек дагы болот, э, биринчи. Туура, туура. Азыр вот статистиканы алсак, үчүнчү орунда экспорт боюнча ушул жеңил өнөр жайдын продукциясы болуп атат. Ошол кен байлыктан, анан айыл чарба продукциядан кийин. Анан айтып кетиш керек, эмне үчүн дагы бир себеп. Өзүңүзгө белгилүү, шаарда бүгүнкү күндө жумушчу орундар бар, айыл аймактарда жок болуп атат. А качан аймак өнүкпөсө регионду өзү деле өнүктүрүш кыйын болот, республиканы деле өнүктүрүш кыйын болот. Ошол жерде эми ишсиз отурган аябай көп аялдар бар болчу. Ошол жерге фабриканы курулду. Мына айыл өкмөт, администрация райондуку, анан өзгөчө белгилеп кетким келет, жергиликтүү эл абдан колдоду бул идеяны. Өздөрү ашарларга чыгып, ошо эски заводдун бузулуп жаткан имаратын сатып алып, ошол жерди оңдоп, түздөп, азыр жакшынакай заманбап фабрика ачылды ушу Сумсар айылында. Ал жерде канча орунга ырасталган? Өзү 300 орунга ырасталган.
бирок сиз билесиз Кыргызстан боюнча бир маселе бар, бул кадровый голод деп коёбуз, кадр жетишпейт. Ал жерде деле ушундай маселе болуп калды. Жумушсуз кыздар, аялдар көп, бирок аларды толугу менен аз окутуш керек, үйрөтүш керек, себеби тигүүчүлүк бул деле абдан бир жөндөмү бар кесип экен да, жөндөмү. Буга чейин да тигүү ушу биримдиги бир эле билдирди эле, негизи технологдор азыраак болот депчи. Да, азыр деле технолог, ушу дизайнер, ушундай кесиптер жок экен да, аз экен. Анан айтып кетиш керек, Россияга көбүп кетип калган экен. Азыр биз ушу Москвадан өзү кыргызстандык технологду чакырып, ошол алыскы аймакта үйрөтүп атат кыздарды. Мына азыр айтып кеттүү, алыс 600 километр. Эми логистика маселелери бир топ кыйынчылык. Туура белгиле деңиз. Ооба, но бирок уже Россиядан абдан көп заказдар түшүп атат ошо биздин фабрикага, себеби биз кеткен санкцияларга байланыштуу кеткен брендтерди ордуну баса эле деген оюбуз бар. Бирок ошол чыгарган баягы көлөмдү бериш керек, э, сураган буйрутмаларды. Ал деле маселе да, биз ошо көлөмдү бере албай, мына айыл чарбада деле ушундай кыйынчылык болуп атат. Жеңил өнөрдө деле ушундай чоң заказдар, чоң торговый центрлар берет экен, аны көлөмү кыйын болуп атат. Ошол үчүн бул экинчи маселе дагы. Кыргызстан боюнча ошол маселени мен изилдеп көрдүм, көрсө ошол эле кооперирование ушул тармакта деле керек экен. Кичинекей цехтер эч качан ал заказды аткара албайт. Баягы туруштук бере албайт, баягы бирге иш алып барса гана ошол көлөмдү чыгарып жең алат десек болот. Анан мен дагы бир нерсени белгилеп кетким келет, ушу анализди. Бизде баары бир гендердик стереотиптер иши кет элек. Биринчиден эме иштөөгө көнбөгөн жерде ушул маселеден бизди кыйналып атабыз. Себеби 8 саат келип иштеп кетип, бул деле үйгө какой-то өзүнүн таасирин тийгизет да. Анан вот бизде азыр көрүп атасыз, өзүңүз деле Кыргызстанда, Бишкекте өзгөчө чет элден келип мигрант болуп келгендер көп иштеп атат. Швейный цехтерде. Мен барып көрсөм, негизи эркек кишилер экен. Аябай жакшы тигет экен алар. Уситчивый болот экен. Түштүк чыгыш Азиядан келген деп айтсак болот, э? Да, анан ошону маселени биз азыр өзүбүздө айылдарды көтөрсөк, тилекке каршы биздин менталитет ага жол бербей атат да. Как это эркек бала барып швейный машинкада тигет деп. Но мен ойлойм, бул баскыч деле өтөбүз. Жумуш менен камсыз кыла турган болсок жакшы. Айлык маянасы тийсе, мен ойлойм, жумуш орундар дагы көбөйүп ушул маселени деле чечилет деген ойдомун. Эң жакшы, Алтынбек Жыргалбаевич, негизи эле ушул Чаткалы районуна токтолсок, мынакей ирилештирүү, дотация деп калдык. Канча айыл бириктирилип, ирилештирди, канчасы баягы дотация деле буга чейин? Туура, негизи жарлыктын, президенттин жарлыгынын негизги мааниси ушулда жатат да. Дотация бизде бир айыл өкмөт өнүгүп атат. Бир айыл өкмөттө бюджет аз. Анан ал айыл өкмөт өнүккөнгө аракет кылат. Бага келгенде эле жумуш орундары жок. Жумуш орун жок. Эмгек миграциясы башка чоң чоң шаарларга агып кеткен. Агып кетип атат да. Ал ошол негизде биз Чаткалы районунун бул жарлык абдан туура чыккан жарлык деп эсептейбиз. Анан биздин Чаткалы районунда мурда 4 айыл өкмөт болгон. Эми 4 айыл өкмөт деп аталат, бирок географиялык абалы да ошондой жайгашкан да. Мында биз бир айыл өкмөт менен бир айыл өкмөткө ортосунда барып келишке 3 саат аралыкта кете турган шарт менен перевал Чапчума деген ашуу бар. Ашуунун биягы үстүндө Терексай, Сумсар деген эки айыл өкмөт болгон. Чапчума, ашуунун бери жагында Чаткал, Канышка деген айыл өкмөт болгон. Анан буга чейин район дотацияда бар болчу. Себеп Чаткал айыл өкмөтү ошол Канышка айыл өкмөтүндө ошо Тоген компаниялары, месторождениялар Канышка айыл өкмөтүндө ишке жүрүп калып, азыр ошондон рабочий место дагы и салыктын түрлөрү боюнча да Канышка айыл өкмөтүнө түшүп, Канышка айыл өкмөтүнүн бюджети 240 миллион менен сом менен бекитилген да. Мына 2024 жылга Чаткалы айыл өкмөтү ошо жанында бир 20 километр, 30 километр жанаша жаткан бир өрөндө Чаткалы айыл өкмөтүнүн бюджети 25 миллион. 10%ине жетпеген ушундай бюджет болчу. Бул программалар коюлган, канчалык аракет кылган менен деле ал айыл өкмөтүнүн бюджети жакынкы бир 3 жыл 4 жылдын ичинде ал акчага жетмеген эмес. А берки Канышка айыл өкмөтүнүн бюджети болгон инфраструктуранын баары жасалган, мектеп, бала бакча, ФАП бар түшкөн, а тиги дотацияда турган айыл өкмөттүн абалы кейиштүү болчу да. И ушундай эле Терексай айыл өкмөтүнүн бюджети, мына ИТ Бакыр Терексай компаниясы иштеп аткан, мында дагы 100 миллиондун тегеретесинде бюджет бекиген. А Сумсар айыл өкмөтүнүн бюджети 15 миллиондун тегеретеси болгон. Анан азыр бул жарлыктын чыгышы бир тоолу айырма берип турат. Аябай айырма берип турат. Анан муну менен кете бере турган болсок, бир айыл өкмөт өнүкмөк эмес, а бир айыл өкмөт дагы күчөп өнүгө бермек да. Анан ушу административный территориальный реформа боюнча абдан
туура чыкты. Эми Кыргызстан боюнча же бул жарлыктын чыгыш боюнча азыр 1 жылдын ичинде аз элдерде дагы ар кандай суроолор болушу мүмкүн. Себеп мына 2024 жылкы бюджет бекип келген. Баягы бириктирилген бизде апрель айында ишке ашты да. Апрель айына чейин бюджеттер бекип, баягы канышкада жасала турган тексерде жумуштар быйылкы жылдан баштап мен айтам, бир 2 жылдын ичинде уже результат берип калат. Себеби мына азыр кийинки бюджетти 2025 жылкынын бюджетин кайра кеңештер азыр кайра шайланат го чогуу. Эки жактан шайланган депутаттар чогуу бөлүшөт. Ошол айылдын кандай көйгөйлүү боло турган болсо тең карашат. А мурда 1-2 жылдын ичинде сөзсүз түрдө ушундай алыс каймактардагы эң алыс каймактарга бул азыр жарлык абдан пайдасы тийип атат да. И мына райондун бюджети дагы биз дотациядан чыгып Чаткал району. Кийинки жылдан баштап уже өнүгүү алына кетебиз да мамлекеттик республикалык бюджеттен акча каражатын албай калабыз да бул боюнча. Алтынбек Жыргалбаевич, төмөндө мындан тышкары реконструкция деп калдыңыз. Ошондой эле баягы инфраструктураны өнүктүрүү. Инфраструктураны өнүктүрүү үчүн бул эң биринчи кезекте бул айыл тургундарына жашоо. Жашоо шартына бул жолдор болот эмеспи? Баягы экономиканын күрөө тамыры деп айтып атпайбы? Жолдор боюнча иштер кандай? Туура суроо болду. Жана башында сөзүмдүн башында айтып кеттим. Райондон өнүктүрүп план иштеп чыкканбыз. Ошонун ичинде айыл аймак башчылары дагы өздөрүнүн ар бир айылдан өнүктүрүп программалары, иш пландары иштелип чыккан. Биздин дагы бир өнүгүү программабыздын алкагында ушул жол маселеси болчу. Чаткал аты башында айтылды, алыс каймак болгон үчүн жол каттамы абдан татаал болчу. Ошол Чаткал районунда Алабука аркылуу барылат Чаткалга. Анан жайкысын Талас аркылуу бара турган борборду байланыштырган жол бар. Жол шагыл жол, анан абал начар болчу абдан. Азыр президентибиз Садыр Нургожоевичтин атайын алыс каймактарды колдоо максатында мына ушул 100 км жолдун проектиси башталып жумуш жүрүп атат да. Азыр быйылкы жылга 50 км. Бул эми Чаткал районунун тарыхында болгон эмес экен да. Мындай алыс каймактарга жол кеңейтилип, чоң аскалардын баары кесилип, азыр оор жүк ташуучу машинелерге да ылайыкталган ушул сапаттуу жол. Мурун баягы күз келип, кыш келгенде эле машине, унаалар бара албай калчу, э? Жайкысында кыйын болчу. Жайкысында шагыл жол, аңгек болот, таш кулайт. Азыр асфальт жол мына бизге азыр тапшырма түшүп, азыр Минтранстан атайын акчасы бөлүнүп, 4,5 миллиард сом акча бөлүнүп, ушул иш жүрүп атат. Эми бул бюджеттен бөлүндү, э? Мамлекеттин бюджетинен, эми президент тарабынан жакынкы эле баягы биз элге жакынкы эле жерлер мурда өнүгөрчү да. Кимдин тааныш болсо, кимде кайсыл райондон депутат чыга турган болсо, кайсы жактан министр чыга турган болсо, ошол баягы тааныш тунушту ооп кетчү, э? Ооп кетчү. Азыр эми Чаткалдан депутаттар, мына Чаткал өзүнөн чыккан айылдардан чыккан да жогорку кеңештин депутаты жок. Туура белгиледиңиз. Министрлер да жок, бирок президентибиз ушул азыр алыс каймак деп туруп 4,5 миллиард сом бөлүп азыр мына жол башталды. Жол бул экономиканын күрөө тамыры деп айтылат эмеспи? Анан эми азыр баары кымбатчылык. Чаткалда азыр күйүүчү майдан баштап продуктыга чейин Алабука районуна салыштырмалуу 10 сомго бардыгы кымбат да. Бул экономика болгондо ушул акча, бул ар биринин чөнтөгү, ар бир үй бүлөнүн. Анан эгер кымбатчылыгы эмнеден деп биз сары эсеп кылып анализдеп көрсөк, бул жолдун кымбатчылыгы, транспортировка, ошол машинеси талканат экен, ошон үчүн ишкерлер кымбат коет. Анан эми 2 жылдан кийин асфальт жол бүтө турган болсо, кадимки Бишкек, мына Бишкекте кандай жолдор боло турган, так ушундай талаптагыдай жолдор салынып атат. Бул ушул мамлекет башчынын ушу алыскы райондорго дагы терең көңүл болуп аткан баса белгилеп кетмекчимин. Муну менен катар эле дагы жаңы ушул Таласка каттам жайкысын катталып кышында 6 ай жабылып кала турган кыска жол бар эле 7 саатта. Тигил саат тигил Алабука менен айланып келе турган болсок 14 саатка чейин созулуп кете турган жол, азыр 7-8 сааттын ичинде бара турган жол бар. Ал дагы 16 км жол ушул кышкысын толук 6 ай жабылып калат. Анан азыр бул дагы мамлекет башчысынын тапшырмасы менен азыр 2025 жылкы иш планга кирип атат. Эгер бул жол Чаткал районунда тупик болбойт да, тупик болбой ушул борборубузду Бишкек менен байланыштырганга абдан чоң бул экономикалык жактан бардык тарабынан элге ыңгайлуу шарт болуп саналып атат. Анан дагы баса белгилеп келсем, жол боюнча айтылып калды, ушул жолду бизге азыр Ташкентке эң жакын Чаткал району, ушу биз Ташкент шаарына эң жакын турат экенбиз. Географиялык абал. Ал жерде эми Бешарал мамлекеттик коруу атайын капчыгай бар. Бул капчыгайга илгери союз мезгилинде жол баштап анан калып калган экен. 60 км жол салына турган болсо, ар жагында Ташкент областына чектешкен Өзбекстандан жол келген.
Быйылкы жылы мына Садыр Нургожоевич өзү Өзбекстанга иш сапарында барганда дагы ушул макулдашуулар жүргүзүлүп, быйылкы жылдан бир ай мурда Өзбекстандын атайын делегация келип кетти. Вертолет менен келип, ушул чаткалга келип, ушул маселелер боюнча себеп ушул жолду вертолет менен көрүп, эгер ишке аша турган болсо, чаткал районунун борбор Канышка айылынан 2 сааттын ичинде Ташкент шаарына каттан болуп калат. Эгер бул демек бул дагы сиз айткандай экономикалык жактан өтө пайдалуу десек болот, мамлекетибизге. Абдан чоң пайдалуу да. Себеп чаткал району жайы салкын, кышы жылуу, кар калың жаайт, 1,5-2 метрден кем эмес Алтай турукту кар жатат. Түштүк Ош, Жалал Абад областарынан эң кышы узак чаткал району. Анан Ташкентти өзүңүздөр билгендей шаардын баягы эң көп Орто Азиядагы калктын саны боюнча Ташкент шаары биз дагы ушул айтылып атат. Мына Акылбек Үсөнбекович дагы ушул тапшырмаларды койгон туризм тармагын өнүктүрүү боюнча деп айтылган. Ушул боюнча биз кышкы туризм. Ошого лыжный базаларды куруп, эгер туристтер тарта турган болсо Алтай туруктуу кар, Кыргызстандын көп жеринде кар жаайт. Ар кандай шарт болуп экенин карап койду, баары кар, бирок кар түшпөй турбашы мүмкүн же эрте кетип калышы мүмкүн. Чаткал районунда ушул бир туруктуу ноябрь айынын 15-инде түшкөн кар, апрелдин 15-си кетпейт жылга. Эми бул ооз эки айтылган сөз эмес, ушул жерде атайын гидрометологиянын атайын адистери бар. Алар жылга бир 40 жылдык чаткалдын кардын суунун көлөмү боюнча маалымат алып турат. Бул кышкы туризмди өнүктүрүү, бул абдан чоң дүйнөлүк деңгээлге чейин алып чыкканга деп азыр мына программаларын иштеп чыгып ой тапшырмалар түшкөн. Азыр биз мастер пландарын ушу иштөө алдарында турабыз. Бул туризм, жайкы туризм. Жайында дагы мына Ташкент, Ала Бука, Жалал Абад, Ош полный аябай ысыйт, Бишкек шаары ысыйт. Чаткалдын бир өзгөчөлүгү ушул август айында барсаңыз дагы кечкисин калыңыраак кийим кийбесе үшүп калышы салкын да, ушул артыкчылыктары бар да. Ошон үчүн анан Ташкент шаарына жакын жол ачыла турган болсо келген туристтерди тээлеп, ал жалгыз чаткал району эмес, кыргыз ошо өлкөбүздүн бюджетине чоң салыктар менен бюджетке чоң мындай каражаттар түшүп турмак десек болот. Түшүп турган проект болуп атат да, муну ошого чейин иштер жүрүп атат. Алдымен Жыргалбайович, мындан тышкары баягы өлкөдө бул чакан гэстерге маани берип жаткан кези, баягы энергетикалык көз карандысызга чыгуу, негизи эле чакан гэстерге токтоло кетсеңиз. Чаткал дарыясы, ушул Кыргызстандагы чоң дарыялар бар, Нарын дарыясы, Көкөмерен дарыясы, башка дарыялардын чаткал дарыясы бир үчүнчү орунда турат деп айтсам жаңылышпайм. Себеп ошо суу ресурстарын туура пайдалануу боюнча буга чейин андай проектиде болгон эмес, эч кандай мына президент тарабынан атайын тапшырмалар берилип, жеңилдетилген атайын мыйзамдар көптөгөн жеңилдетилүүчү кез куруу боюнча биз энергетикалык кризистен чыгышыбыз керек деген тапшырмалар түшкөн. Бизде чаткал районунун ушул дарыяга буга чейин эч кандай планда болгон эмес, азыр чакан кестерди куруу боюнча азыр иштерди баштадык. Мына бүгүн эле ушул КЧП мамлекеттик жеке өнөктөштүк. Ошондой эле жеке ишкер тарабынан азыр мына 4 кестин макулдашууга кол койдук. 160 мегаватт, 160 мегаваттык. Ал бул жерде макулдашууда көрсөтүлдү. Ошол кестер азыр билгеркидей бассейн болбойт. Азыр каналдар менен, бетонный каналдар менен барып, анан атайын перепаттардан түшөт. Ошого чейинки эгин талаалары дагы, суга таянттары дагы кошо суу менен камсыз болуп калат да. Миң деген гектар жер, ошол жерлер 400 тор болуп атат, 4 жерге миң деген гектар жерге суу менен. Анан энергия кризис. Район өзү мындай алыскы район, шарт эгер кандайдыр бир биз макулдашып атабыз, эгер светтен бир башка Кыргызстандын башка жерлеринен бир авария боло турган болсо, район өзүн өзү камсыздап кете тургандай мүмкүнчүлүктөр макулдашып атабыз. Себеби урулуп калса бул 5 жылдын ичинде деп бүгүн макулдаштык. Демек чаткал районунун өзүнүн энергетикалык шакекчеси десек болот, э? Шакекчеси болот. Көптөгөн анан бул салык район үчүн кайра эле. Кайра эле жумуш орду, ирригация. Ал ирригация чөп кайра айыл чарбасына пайдасы келет, малга тоют. И ошондой эле эгин, ушундай мөмө жемиш өстүрсөк болот, көптөгөн проектилер бири бирине айкалышып атат да. Эң жакшы дейбиз. Бактыбек Ниязбекович, мынакей 4 мүнөттөй убактыбыз калыптыр. Айта кетсеңиз, мынакей төмөндө айтып калдык, инфраструктура деп негизи Терек Сай айыл аймагында бул жаатта кандай? Ошондой эле жумуш орундары жөнүндө. Мынакей азыр көп маселелерге токтолуп атабыз. Биздин Терек Сай айыл аймагында бир эле
Еті бақыр жесі Терексай кен қасқан жесі қызын алып көрелік. Ал жерде 618 жаран емгектенеді. Ошоның 76 жаран бұл түрк жарандары. Қалғаны бізден Қырғыз Республикасының жарандары. Анын ішінен Терексай айлы аймағынан 422 жаран емгектенеді. Андан кейін мына кей азыр бұл жекішкердің кеңеші айтып өтпеді. Бұл ұшыл Алабұқа ақсы бойынша ең чоң тігу фабрикасы болады деген үміттөбүз. Мына кей азыр жұмысшы орындар дағы жекішкерді түйшөлтіп атқан дағы бір башқа проблемалардың бардығы чечилип бара турган болсо, көп жұмысшы орындар чечилет. Андан кейін бұл инфратүзім бойынша айта турган болсок, пландарыбыз бар алдыда. Балабакча салуу, ошол социалдык маселелерди чечүүнүн үстүндө иштейби, иштебейбизби, элге биринчилерден болуп бул социалдык маселелерди чечип берүү биздин жергиликтүү бийликтин бирден бир милдети ушул. Анан мынакей быйыл жогорку кеңештин депутаты төрагасы бизге ушул азыр биз сөз кылып аткан швейный фабриканы ачканы өзү барды. Өзү барган мезгилде ушул Сумсар орто мектебин көрүп, Сумсар орто мектебине дагы кошумча корпус салуу зарылчылыгы бар. Ошол жерде белгилеп айтты, бул республикалык бюджеттен 25-нчи жылга салынары жөнүндө маалымат берди. Анан азыр бала бакчаларды, анан мектептердин бардыгын республикалык бюджеттен салынса, биз айыл өкмөттөр же болбосо жалпы эле жергиликтүү бийлик башка маселелердин тегерегинде иштейбиз деген ниеттебиз. Эң жакшы. Жумагүл Шариповна, айтса кетсеңиз, алдыдагы пландар кандай? Негизи эле жеке ишкердин өкүлү катары. Мен айтып кетчим керек, бүгүнкү күндө биздин бийликтен, президент жагыбыздан, кабинет министров абдан чоң колдоо болуп атат да. Жалаң эле ушул тигүү бизнесине эмес, бизнеске. Биздин улуттук стратегиябыз бар го, 18-40 40-нчы жылдар. Ал жерде деле анан атайын программа иштелип чыккан, азыр ушул программа ишке ашып атат. 22-26 жылга аял ишкерлерди өзгөчө колдоо боюнча. Мен айтып кетет элем, бүгүнкү күндө иштейм дегенге шарт түзүлүп атат. Процентсиз кредиттер берилип атат 3 жылга. Ошол үчүн бүгүнкү күндө дагы бир нерсе фискалдык жактан жеңилдиктер болуп атат. Именно тигүү жана багытына түшүрүп атат налогторду. 3 налогтун жоюп салышты, жалаң эле жана бирдиктүү налог дейт, ошол налог калып атат. Аны деле 0,25 эле процент выручкадан. И социальный взносторду деле 12.5% демек мамлекет тарабынан жеңилдиктер каралган. Да, бүгүнкү күндө ошол биз барып туура түшүнүп ушу кадр маселеси чечилсе, биздин кыздарыбыз жалаң эле үйдө отурбай окуп адистүү тигүүчү болсо, анда мен ойлойм, биз швейный бизнес жөнүндө мен кепилдик бере алам, өнүгүп кетет. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Эфирибизге келип жаткан районда жүрүп жаткан реформа тууралуу кеңири маалымат бергениңиздерге, ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Бар болуңуздар. Ардактуу телекөрүүчү, Ала Тоо Лайв программасында Жалал Абад облусунун Чаткал районунун акими Алтынбек Сеңирбаев, Терексай айыл аймагынын башчысы Бакытбек Исабеков жана жеке ишкердин өкүлү Жумагүл Эгембердиева менен маектештик. Ала Тоо 24 каналынан алыстаңыздар.